Тергөө абактарындагы шарттарды эске алуу менен сунушталынып жаткан долбоордо аял кишилерди 55 жаштан, эркектерди 60 жаштан өтсө камоого тыюу салуу каралган. Бирок кылмыштын жаман жери курак тандабастыгында, кокустук, аргасыздык, өзүн өзү коргоо, ат айлап, өч алуу максатында деле ушул курактагылардын баары кылмышка баруусу толук мүмкүн. Маселен, азыр 60 жаштан өткөн эркектердин жаш кыздарга болгон сексуалдык зордук, зомбулугу катталып келет. Бул жагынан алып караганда аны коомчулук кубаттоого албайт. Нет, азыр раз ушундайлар көйүп кетти. Азыр ушу 60, 70, 80, 90га чыккан чалдар бузуп коюп атат кыздардычы, неберелерин интернеттен көрүп атабыз го. Мурда баягы интернет жок деп билбей жүргөн окшойбуз да. Эми азыр интернет кенен таралган үчүн телефонду ачсаң эле ушундай да жаш балдарга караганда ошон чалдар бузуп атат. Аларды сөзсүз жазасын бериш керек. Кыргыз немеде коомчулукта даже элдин астын алып чыгып берип 1-2 жолу жакшы жаза берсе ошондор токтойт да. Эми 60 жаш ал чоң жаш деп ойлойм, бирок алар деле чара көрүлүш керек деп ойлойм да. Аларга чара көрбөсө алар кайтып эле күчөп андай боло берет да. Эми анын мындай ден соолугуна, үй шартына карап, болсо үй камагына чыгарыш керек деп ойлойм. Чара көрүлүш керек негизичи. Чара көрүлбөсө Кыргызстанда азыркы учурда өтө көп зордук зомбулуктар көбөйүп кетип атат да, кыздар кыйналып атат. Бирок долбоордо жогоруда аталган адамдарды тергөө органдарынан жана соттон жашырынып жүргөнү, ошондой эле өзгөчө оор кылмышты жасоого шектүү деп эсептелинген учурларда колдонулбай турганы айтылат. Көпчүлүк учурда камакка алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасы тандалат. Ал эң катаал чара деп эсептелет жана өзгөчө учурларда колдонулууга тийиш. Ошол эле маалда гуманизм жана тең өлчөмдүүлүк принциптери кылмыш жаза укугуна гана эмес, административдик жоопкерчилик укугуна да мүнөздүү. Бүгүнкү күндө тергөө абактарынын шарттарын эске ала турган болсок, улгайган адамдарга жана кош бойлуу аялдарга камакка алуу бөгөт чарасын колдонуу, кыйноо катары каралышы мүмкүн. Ал эми кош бойлууларга келгенде маселе актуалдуу. Анткени жарык дүйнөгө келген ар бир наристе бактылуу балалыкта жашоого укуктуу. Темир тор артында төрөлгөн балдар чындыгында бул жагынан аксайт. Андан калса таза эмес чөйрөдө тарбияланган баладан жаркыраган келечекти күтүүнүн өзү туура эмес. Жеңилдик кичине бериш керек. Же болбосо дагы бир вариант, аны убактылуу токтотуп туруп, төрөп алганга чейин жазасын убактылуу токтотуп туруп, төрөп алганга чейин, ошо төрөгөндөн кийин баласы хотя бы 2 жашка чыкканга чейин токтотуп туруп, ал убакыт өткөндөн кийин анын жазасын кадимкидей эле өтөш керек да. Документте тергөө амалдарын жүргүзүүгө тоскоолдук кылган же жашырынууга аракет кылган адамдарды тергөө абагына кармоо керектиги белгиленген. Ал эми улгайгандардын жана кош бойлуу аялдардын андай мүмкүнчүлүктөрү объективдүү чектелгени айтылат. Жумагүл Закирова, Баяман Тургуналиев, жаңылыктар үчүн.